Саламатсыздарбы? Бүгүн экинчи сабагыбыз. Биринчи сабакта биз кайталап өтсөк, түбө этишинин негизги этиш катары колдонулушун өткөнбүз. Ал эми бүгүн түбө этишинин жардамчы этиш катары кандайча колдонуларын түшүндүрүп өтмөкчүмүн. Түбө этиши present continuous tense дегенибиз соз болуп жана созулуп жаткан учурчак. Ушул чакта түбө этиши жардамчы этиш катары роль ойнойт. I am doing. Болуп жана созулуп жаткан учурчак дегенибиз азыркы учурда эмне кылып жаткандыгыбызды көрсөтүп турат. Мисал үчүн сүрөттө көрүп тургандай I'm eating. She is eating. She isn't reading. It's raining. The sun isn't shining. We are running. They are running. They aren't walking. Алар чуркап жатышат. Жамгыр жаап жатат. Мен тамак жеп жатамын. Бул жерде I am doing негизги этишибиз do. Am бул жерде кандай кызмат аткарып жатат? Am бул жерде жардамчы этиштик кызматты аткарат. Биздин болуп жана созулуп жаткан учурчагыбыздын формуласы to be этиши э-ден кийин келет. E to be этиши андан кийин негизги этиш кошуу ing walking деп айтылат. Мисалы үчүн I am working in the library right now. Lily is working in the library right now. You are working in the library right now. Бардыгы right now. Кыймыл аракет ушул тапта болуп жатат. Болуп жана созулуп жатат. Бул жерде формулабыз am is are кошуу негизги этиштин аягына ing мүчөсү келип биздин present continuous tense түзөт. Болуп жана созулуп жаткан учурчагыбыздын формуласы ушул. What is the boy doing? Бала эмне кылып жатат? He is reading. He is reading. What is the girl doing? Бул кыз эмне кылып жатат? Бул кыз үчүнчү жак жекеликтүрдү кайсы түрүн колдонобуз? To be этиши үчүнчү жак жекеликтүрдө is болот, э? She is painting. Негизги этишке ing формасын кошобуз. Ошондой эле she is sitting. She is sitting. Ал отурат. Бул жерде painting, reading байкап көрүңүздөр, paint деген негизги этишке ing формасын кошуп койдук. Ing мүчөсүн кошуп учурчакта болуп жана созулуп жаткан учурчакты түздүк. Ал эми бул жерде she is sitting дегенде sit негизги этишибиз, ал эми ортодо экинчи t кайдан пайда болду? Буну биз азыр эрежелери бар ing формасынын этишке келгендеги эрежелери менен тааныштырып өтөбүз. Биринчи эрежебиз эгер негизги этишибиздин аягында үнсүз тамгасы жана и тамгасы менен бүтсө негизги этишибиз, анда биз и тамгасын түшүрөбүз. Smile дегендегидей smile и бул жерде түшүп калат. Андан кийин ing формасын кошобуз. Smiling. Smile и түшүп калды, ing формасы келди. Smiling. Бул биринчи эрежебиз. Ошондой эле dine. Dine эмне демек? Тамак жөө, кечки тамакты жөө. Тамактанып жатамын. Бул жерде дагы үнсүз жана и. Бул жердеги и биздин ийибиз түшүп калат. Анын ордуна ing келип кошулат. Dining. Экинчи эрежебиз бизде сүрөттөгү sitting сөзү. Sit. Кантип бул жерде эки t болуп калды? Эгер этишибиз бир үндүү жана бир үнсүздөн менен аяктаса sit, и жана t бир үндүү жана бир үнсүз. Эки үндүү менен эки үндүү бир үнсүз менен бүткөн сөздөр да бар. Мисалы үчүн read, sleep дегендей. Аларга жөнөкөй эле ing формасы келип кошула берет. А бул жерде sit бир үндүү жана бир үнсүз менен бүткөндө t
эң аягындагы т кайталанып sitting деп биз туура формабызды түз алабыз. Бул эрежеге баш ийбеген 3 тамгабыз бар. W, X, Y менен бүткөн сөздөрдө бул эреже колдонулбайт. Мисал үчүн paying же болбосо playing дегенде эки жолу Y тамгасы колдонулбайт. Бул туура эмес. Жөн эле paying, pay кошуу ing формасы туура болуп эсептелет. Ал экинчи эрежебиз дагы бир мисал. Plan. A менен N. Бул дагы A биздин үндүүбүз, N үнсүз. Дагы ошол эрежени колдонобуз. Эмне кылабыз бул жерде? Кайсыны эки жолу колдонобуз? N эки жолу колдонот. Planning. I am planning to get married. Мен турмушка чыкканы даярданып жатамын. Үчүнчү эрежебиз. Эгер биздин этишибиз I жана E менен бүтсө, lie, die, мындай сөздөр аз эле эсептесек, булардын дагы ing учурчакта созулуп жаткан учурчактагы формасы өзгөчөлөнүп жасалат. Бул жерде I менен E түшүп калат дагы, анын ордуна y келет. Андан кийин биздин ing формабыз келет. Ошентип, lying ушундай түрдө L Y I N G болуп жазылат. Lying, dying, crying бул мисал 3-чү эрежеге мисал болду эсептелет. 4-чү эрежебиз дагы кандай башкача жазылышын түрлөрү бар экен. Бул жерде confer не болот? If a verb ends with stressed R. Эгер сүйлөмдүн экинчи же болбосо акыркы сөздүн акыркы мууну басым жасалып айтылган болсо жана ошол муун R тамгасы менен бүткөн болсо, ал R тамгасы эки жолу кайталанып, андан кийин ing формасы келет. Мисал үчүн conferring, referring. А бирок answer жооп берүү дегенде answer сөздөгү басым биринчи муунда болгон үчүн бул жерде R тамгасын эки жолу колдонууга керек жок. Shake hands. Кол алышат, кол алышуу. What are the women doing? Бул аял эмне кылып жатат? The women кантебиз? The women, she үчүнчү жак жекелик түр. To be'nin үчүнчү жак жекелик түрү. Негизинен бул жерде үчүнчү жак жекелик түр деп мен бир аялды айтыпмын, экинчиси да аял болгончо the women. Эки аял экен бул жерде. Аялдар, бул аялдар кол алышып жатышат. Shake. Бул биринчи эрежени колдондук. Shake деги аягында и тамгасы түшүп калып, ing кошулду. Run. Бул жерде кандай кылабыз? Бул жерде үндүү жана үнсүз менен бүткөндө plan дегендей эле эрежени колдонобуз. Бул экинчи эрежебиз. Running the girl бул үчүнчү жак чекелик түр изди жазабыз. The girl is running. Экинчи эрежебиз. Эң акыркы үнсүздү эки жолу кайталоо. Бул жерде эмне дедик эле? W, X анан Y деген сөз тамгалар бул эрежеге экинчи эрежеге баш ийбейт дегенбиз. Бул жерде she's blowing bubbles. Blow үйлөп жатат. Ал шариктерди үйлөп жатат дегенде 2W кылганыбыз туура эмес. Анткени бул эрежеден тышкары, exception деп айтылат. Болуп жана созулуп жаткан учурчактын таңгыч түрү кантип түзүлөт? Жана биз биринчи сабакта айтып өткөндөй эле M is R деген to be этишинин аркасына not коюу менен түзөбүз. I'm not studying. Not studying, I am yawning. Мен сабак окубай элемин. Мен эсинеп жатамын. The present continuous negative бунун түзүлүш формуласы айтып өткөндөй эле M is R кошуу not кошуу негизги этиштин аягына ing мүчөсүнүн кошулушу менен түзүлөт.
Jada isn't running. She's walking. Jada чуркава эле. Ал басып баратат. Scott and Katie aren't crying. They are laughing. Scott менен Katie илава эле. Алар күлүп атышат. Steven тескери түрдө сүйлөм түзгөнгө аракет кылалы. Steven үчүнчү жак жекеликтүр. Кайсы сөз келет? To be үчүн үчүнчү жак жекеликтүр формасы is. Steven is working дейбизби? Steven is же эс алып жатат дейбизби? Resting. Steven isn't resting. He is working. Ал эс алып жаткан жок. Ал иштеп жатат. Эми суроолуу формасына келелик. Жалпы суроолуу формасы жардамчы этиш катары колдонулганда дагы эле биринчи сабакта айтып өткөндөй I, he, she, it, we, you, they деген сүйлөмдүн ээсинин алдына өтүп колдонулат. Мисал үчүн Am I doing? Am I staying here? Is she going home? Ал үйүнө бара жатабы? Are you eating? Are you eating? Сен dinner? Сен кечки тамакты жеп жатасыңбы? Деп суроолуу сүйлөмүн түзүп алсак болот. Негизги эреже эмне экен? To be этишин сүйлөмдүн ээсинин алдына өткөрүп жазуу. Суроолуу сүйлөмгө мисалдарды берелик. To be subject, андан кийин эмне дедик? ing формасы келет дедик. Is you ying walking? Кыска жана узун жооп берсек болот. Yes, she is деп койсок да болот. She is walking деп узун жооп берсек болот. Yes, she is. She is walking. Is he young walking? Are they studying? Are they studying? Бул жерде why менен бүткөндө кадимки эле аягына ing келип жазылат. Yes, they are. They are studying. Ооба, алар окуп жатышат. Бул жерде структурасын жалпы суроолуу сүйлөмдү өттүк. Эми жалпы суроолуу сүйлөмдөн тышкары where, how сыяктуу суроолуу сөздөр менен түзүлгөн суроолуу сүйлөмдөрүн карап көрөлүк. Мисалы үчүн жалпы суроолуу сүйлөмүндө жалаң эле is, are дегенди сүйлөмдүн ээсинин алдына жылдырып коюп түшсөк болот эле. Мисалы is he working today? Ал эми where деген суроолуу сөздү кошуп сүйлөм түзгөнүбүздө where are they going? Where are they going? Деп ал to be этишинин алдына келип колдонулат. Бул кыздын аты Инес. Инес is drinking coffee. Суроо түзгөнгө аракет кылып көрөлү. She же болбосо Инес атын колдонсок болот. Инес бул сүйлөмдүн ээси. Суроо түзгөнүбүздө сүйлөмдүн ээсинин астына to be этишин коюшубуз керек, э? Үчүнчү жак жекеликтүрдө is. Is Ines drinking coffee? Деп жалпы суроо сүйлөп түзсөк болот. Же болбосо эмне кылып жатат деген суроо бул сүйлөм түзсөк болот. Мында what изден мурун келет. What is Ines doing? What is Ines doing десек болот. Is Ines drinking coffee? Жалпы суроо сүйлөм экен бул жерде. Yes, she is. Ines is drinking coffee. Is it snowing? Is it snowing? No, it isn't. It is raining. Мына ошентип бүгүнкү сабагыбызда биз present continuous tense, башкача айтканда кыргызчасы болуп жана созулуп жаткан учурчактын түзүлүшүн, суроолуу формасын жана таңгыч формасын кантип түзөрүбүздү үйрөндүк. Саламатта калгыла.